Чайкалап жүргөн бирөө ырдаган го. Эй, Вали. О, эркиндик, эркиндик, негизи табылбайсың, жалгызга багынбайсың, алсызга жолобойсуң, малсызга жолукпайсың, арсызга. Эми канчалык арзуу айтсаң да, карабайсың байкушка. Каптап кетти согуштар кандуу жана кансызда. Тынычтыктын баасы тынчыбай жатат, тынычтык асмандап жатсаң ансыз да. Негизи тынычтык болбой адамга, ал тургай өмүрү жок чөптө жалбызда. Ач көздүгүнөн адамзат айтор бомбаны жарат ар тушта. Бирок бактаалай эмей эмне, акындын төккөн ырлары жан дүйнөңөрдү жаркытса, жан дүйнөңөрдү чалкытса. Арбаңыздар, агайын, тынчтык тилеп мекенген атайын келген алкышка. Ошо бабалар берген тынчтыкты, мына балалар сүйгөн тынчтыкты алаканча, агайын, ошоң алып койгулаң алкышка. Бирөөнүн күчү Куранда, ал бирөөнүн күчү куралда, а бирөөнүн күчү уранда, бирөөнүн күчү мунайда. Байыган сайын адамзат тынчтык батууда түпсүз кумарга. А кедей жетем деп турса байына, бай жетем деп жүрөт Кудайга. Эми күч алган сайын адамзат тынчтык карабайт окшойт убалга. Карамак тургай убалгаң, азыр карабай калдык тууганга. Айтор эгемен Кыргызстаным ар дайым батсын жыргалга. А эмнениң ойлоп турду экен Абдрахманов атабыз эркиндиктин желегин ушул урпактарга сунганда? Ушул баарыбыз эмгек кылалы, бактаалайы жаркыган бир жакшы Кыргызстанды курганга. Биз болсо баш салып кызмат кылалы, бабалар ой берген мекенде тынычтык баш менен тиреп турганга. Эй, Вали. Баркелде. О, карап карап отурсам кадимки кыргыз агайын, кыргызым барда менин да жылдыздай жанат таалайым. Ой, бул жакта тынчты жок, тынчы жок, тынчтык келиптир, бир тынчтык көз менен карайын. Экөөбүз бирге окуган балабыз, анда тамашаны тамашага салайын. Ошо казармандык баланы канеми колдоп тургулаң, агайын. О, досум, мекендеп тоонун бөктөрүн, күзгүдөй карап көк көлүн, сенин басканыңдан эле байкалат капталдуу жерде өскөнүң. Сен көк муштум болуп кышында далай көк музга сака өкчөдүң, хан кызын кармап алган сыбанда каш кулак эле өпкөнүң. Өрттөп ийчелең чок салып, балким могу жерге да келгендир коңшуларыңдын чөптөрүн. Ошондо аюу жатпас үңкүргө кышында качып кетчелең, досум, атаңдын угуп сөккөнүн. Айтор, балалык деген ушундай бактаалайды көксөдүң. Ой, бир кезде чыйканда чыккан соруңа, досум, чийкисин жем деп өпкөнүн. Бир кезде тоюнда бузган жайлоонун, сенин торала көлгө чөккөнүң. Нарын суу кирип турганда, сен секирдиң, сууга чөкпөдүң. Ой, досум, ошонун баарын көрсөң да, шүгүр, о дүйнө көздөй өтпөдүң. Карачы, тентек балаң чоңоюп, азыр тынчтыгын элдин көксөдүң. О, досум, жакшылык болсун башкысы, жалпыга болсун өскөнүң. Тууган эли аманбы ушул тынчы жок тынчтык төкмөнүн? Азыр сопу болду ак урган, бул сооптун издейт көптөрүн. Тентектигиң өчсө да, о, досум, түбүндө тынчтык өчпөгүн. Дароо эле кол салып көргөн. Бир окуу жайдан окудук, досум, бир эле жатаканабыз. Сырдашып талай сүйлөштүк, сый менен болчуң арабыз. Анын баарын ыр кылып, айыбымды бүгүн бул ачып жатканын караңыз. Чычалатып муну мен түйшүккө салып коеюн, элим, түшүнүү менен караңыз. Байыркы улуу жолдугуң, ошо баланын тентек болмогу. Эзелтен улуу жолдогуң, эр бала тентек болмогу. Шак эле кирип бул досум мени шакаба чегип кордоду, кырчаңгысын карматты, кычышкан окшойт жондору, таалайлык элди күлдүрдү тамашалуу ойлору. Же жашыгысы келдиби, жаш кезимди айтып ойноду. Досумдун терек болот айылы, улуучат болот борбору. Өзүнүн айтканына карасам, алма бышпайт айылына теректин кыска бойлору. Жакшыраак делең отун жок, жакканы койдуң коргоолу. Арпа, буудай, картошкаң анан араң бышат болгону. Эң ачка калчу деп уккан бул Акматбектин койлору. Жаңы келгенде бул досум көрүп алып алманы пияз деп элең ойлоду. Анан да 1,5 жылдын ичинде бул бир жуунчу болгону. Бакконсо баарың өзгөрөт, балыктан өлбөй тоңдогу. Азыр ак калпак кыргыз элимдин Акматсыз өтпөй тойлору. Акмат миллион аталып, акча санайт колдору. Алтын комузда уттуң, айдадың темир жоргону. Куп эле көпкө маалыңда кубантып ой мени жатпайбы бүгүн куттуктап келип койгон. Өзүңөрсүңөр эл журту мен өрдүн чеби, коргону. Уютку сенде, нарк сенде, унутпа ушул доордогу. Терегиңер жапыс деп мобул тентектин айтып койгону. О, досум, кыргырда коргоол жагышып, кече кыргыздар суукка тоңбоду. Мунун башынан чыгып кеткенби бабасы көчмөн болгону? Дагы элең алма, өрүк, пияз дейт, досумдун тамакта экен ойлору. Ой, мени бир жылда бир жуунат деп айтса, мобул турган кыргызым мени ламалардан го деп ойлоду. О, негизи бир жумада 10 жолу биз жуунабыз го болжолу. Анчалык паска кулаба. Адамы тургай ал жактын, Досумбай паспортчон жүрөт койлор. Эй, Ваня. Чап. О, досум, өзүңдү өзүң түптөдүң, сен өнөрдү майлап сүттөдүң, бирок ажайып күндөр табылат, аңтарсак мезгил бүктөмүн. Эсиңде бардыр, Алида, 11-ди окуп бүткөнүң. Өзүң жайлуу айтайын, досум, өзүңдөн өзүң үркпөгүн. Ошондо агай эжейлер куттуктап, тиги төр жакаң алып чыгып туруп, тынчтыктын окуп бүткөнүн. Ошондо коньяктан алып кой десе, астагфиралла, кааданы барктап күтпөдүң. Эсиңде бардыр, жан досум, ошондо агайлар менен ичкениң. Астагфирулла. О, досум, эсиңе алыпсың бир кезде эжейдин уу сөз бүрккөнүн, акылыңа алыпсың агайлар чыкыйыңа түрткөнүн. Ошондо ачууңа минип күпүлдөп, сенин акыйкат болгон күткөнүң. Ширере мылтыктың алып колуңа, баардыгың жолго түш дедиң. Ой, баарынын кийимдерин чечинтип, досум, кыйноого салып күчтөдүң. Намаз окуп жатканда көзүңдөн чууруп өтпөйбү, жылаңач кылып баарысын жылгадан кууп түшкөнүң. Эсине муну келтирип, элим эмдеп койсом оң окшойт. Ачыгын айтып баштасам, азыр акматымдар ошолоктойт. Паспорт берип, коюна митеркаң алса козуга, акмат менен коюнун айырмасы жок окшойт. Агайларымды кеп кылып анчалык кетпе кой, досум. Ажы кыстанбай өтө элең адебиң менен бол, досум. Акмат менен дос болсоң, ал эшем ойлойт зор досум. Башканын баарыңа пенде, оюңда сен элең укмуш жоргосуң. Эң аттың мынтыкчан жүргөн кезимде мышыктай болгон жолдошум. Ошондо куу эле мындай тийишсең, куйрукка тиймек коргошун. Алдыма түшүп тартаңдап, аюудай болуп жалтаңдап, андан азап тили тартмак жолбурсун. Ооба, жатаканада жүргөндө жагдайың мага айтчы элең. Түкүрдү мындай күнгө деп бир жолу түнкү 1де качты элең. Кетемин деп айлымаң, анан кейиштиң абдан тартты элең. Анткени төпөштөп койсо чоң курстар түйшүкөң абдан батты элең. Арача түшүп арага мен алардын демин басты элем. Кийин кырааным мага таянып, тим эле кыңылдап залда басчы элең. Кырааным тынчтык коргойт деп сен ой кыйшайып алып диванда тим эле курсакты сылап жатчы элең. Эми баарысын унутуп калабың, ушинтип башына консо бак деген чобур кезиң эстетип, чокоюң илип мен койбой чоң жаңылдым акнеден. Атак даңкың жок кездең анда сен мындан жакшы элең. Ырдашып чогуу жатакта ырысты бирге татты элең. Акматым адем болчу, айлыман келген ай сайын айран сүзмөң аш деген. Бир жолу машинадан кырсыктап ооруканада жатты элең. Ошондо чүйгүндө берип тамакты мен сени чүчпара менен бакты элем. О, досум. Досум, чөчпараңды эстеттиң, жакшылык калбайт унтулуп, жайы келсе гүлдөр кулпуруп, жыпарын бүрккөн чаң учат. О негизиң ысык жай кетсе, кыш келип, ызгаарын бүрккөн кар учат. Айлампа дүйнө экенин мезгил адамга эске салышат. Бирок өрнөгүн өчпөс кылууга ушул өмүрдүн баары жарышат. О, кол берип жүргөн көптөрү, калкым, жол тапсаң, буттан чалышат. Ооматты берген бир Кудай, пенделер ошого да пейлин тарытат. Мунуң адам кылган менмин деп, ширелең аталык боло калышат. Чокоюн илбей калдым деп, булар чок баскан өңдүн алышат. Доолашып турса ушинтип, дос болуп кайдан жарышат? Чычалатсаң адамды, ошондо чыныгы жүзүн таанытат. Эй, баракелде! О, досум, калп менен чынды ширетип, кадимкидей сайрадың. Жалгыз өзүң билгенсип жана жатакананын балдарын спортчудан жалгыз деп, досум, ишенип сага барганмын. А кыйраткан деле жоксуң го, айтпай эле коем ал жагын. О, чын эле капыстан кырсык кабылып, неме кыйноодо далай жатканмын, кыйноону далай тартканым. Эми жакшы сөздөрдүн чын эле айтайын деймин салмагын. Жана капканга түшкөн кийиктей шыпты карап жаткан күн эсимден кетпей тардайым. Чоң мискейге толтуруп, досум, чөчпараң алып барганың сынган бут, сынган көңүлгө дем бол, эм болгон ошол жардамың, дем болгон ошол жардамың. Эмиң студенттерди билесиң, алар катышып жетет, баш жешет кубанып каткан куткан нандарын. Обу кухнядан байкап калыптыр тынчтыгым, кыз балдар тасмал жайганын. Алар капарсыз тосуп жатканда кубанып өздүк майрамын, казанын илип кетиптир карчыга куштай кайраным. Угулду кийин мага да, досум, уурдап алып барганың. Бир чөчпараңды мен билем ай, досум, бир Кудай билет калганын. Акшык сөзгө чеберсең, калемпир мурчуң себерсең, студенттик кез болгон ошол учурдуң айтсам не дерсең? Сыныгын көрүп меңгейип, сени сыйлап баргам, не дейсең? Эң алып барсам чүчпара, сен Аллага шүгүр дегенсең, алты порса жегенсең, эгеме шүгүр дегенсең, эки порса жегенсең, куба Кудайга шүгүр дегенсиң, тим эле кубануу менен жегенсиң, Теңирге шүгүр дегенсиң, тамагыма тамшанып, а кургур табагы менен а жегенсиң. А студенттик кез болгон. Кайран студенттик кез, ким эле жашайт күтүрүп, ач курсагын тойгузган, каткандан жешип бүжүрүп, бул казанын урдай качкан деп, кайдагы капканга мени түшүрөт. Эми жеп алган табак аш болсун, аны жегендер өзү бүтүрөт. Бирден ач, бирде ток болуп, жатаканада жашагана, мында жигиттер жакшыңа түшүнөт. О, досум, ырдалчу далай дастан бар. Бул жерде карылар бар, жаштар бар. Карап турат маңдайда кайраты күчтүү арыстандар. Кол чаап ийди сүрөшүп, көп окшойт ала качкандар. Антсе да о досум табагы менен жеди деп, бул мени тамашалап сүйлөдү. Антсе да тагдырдын талант турбайбы сага тартуу берип сүйгөнү. Кандай бакыт зор досум кастарлап өмүр сүргөнү. Тынычтык деген баланын ачылсын таалай гүлдөрү. Тынычтык деген тынычтык, тынчтыкка конгон ырыс кут. Басканы да турганы баарына бирдей улуттук. Тамаша кылып экөөбүз таң шыбырдап ужулуштук. Эми жакшылык азил жарашып, жашоодо дайым жанашып жашайлы, досум, жашайлы, ийгиликтерди баалашып. Өсө бер, досум, өсө бер, өнөрдүн кутун жаратып, өнөрүң өссүн дайыма. Өзүң бол кыргыз багына, таң чолпондой жаркырап жана бергин таңыма. Айтор берип турган концертиң, жан досум, жакса экен кыргыз баарына. Эй, бали. О, бул мени табагы менен жедиң деп тамашалап ойноду. Тойбогон жигит экен деп турганын баары ойлоду. Табагы менен жесек да, тынычтык, биз тамак жедик го болгону. Тамактан башка жебеген көп болсун элдин чоңдору, шеп болсун элдин зорлору. О, негизи азыр көп эле чоңдун тамагы шаарлардын асфальт жолдору. Өздөрү тоюп турса да, алардын көздөрү такыр тойбоду. Айтор элибиз аман болсо экен ушул эркиндиктин коргону. Жалаң алтын күмүш кен жеген, ак эмгек кылган эл жеген. Тойбогону түпсүз дүйнөнүн ошо тойбогон ошол соргогон. Эй, бали. Оң студенттик күндөр ай эркинче басып тура алган. Маршруткага чыгам деп ушул достордон 10 сом суранган. Жартынан таап жеп калсаң, жан дүйнөң балкып кубанган. Ошол кезде тапкандар азыр кем эмес жакын туугандан. О, досум, 30дан ордуң орокту, эми кылыч бол курчуп чыңалган. Бизди кызыл ат күтүп турбайбы 40 деген бийик кыраңдан. Артык болсун өнөрүң алдан эчең кыраандан. Айтор урпактарды жалгасын улумдуу угумдуу болуп чыгармаң. Эл журтуң болсун ар дайым эмгегиңнен кубанган. Улуттук улуу төкмөлүк урпактарга башкысы узарсын болсун уланган. Ар дайым атагың турсун угулуп ушул ала тооң алтын уямдан. Халкымдын айтып көйгөйүн, досум, кара тер чачтың денеңен. Акындардын бирисиң, ар сөзүң өткүр жебеден. Жеп ичкендин баарысын, досум, жемкорлорго теңеген. Жегендер жердин үстүндө, жебеген жердин астында. Сен дагы макалдың уккан эр элең. Ак эмгек менен нан табып, алкыш көп алган энеден. Сен деле, менимче, жалгыз акынсың, досум, миллиондон кем жебеген. Ырдашып чогуу жүрөлүк, досум, Ысмайыл Токтоналыдай. Тууганымдай жакынсың, тууганбай Ашыраалыдай. Асыл достордон бололук, Алмамбет менен Манастай. Жакын достордон бололук, досум, жашоодо тетир карашпай. Сен үчүн кай берендей желейин, каңгайдын гүлүн терейин, желмаяндай желейин, желпиниш гүлүн терейин. Кер мурун досум, мен сени керилген тоого теңейин, ооруңду колдон алайын, жеңилиң жерден эңейин. Береним досум, ыйласаң, мен сага бет арчың болуп берейин. Жок, ыйлаба, досум, ыйлаба, ыйманың бекем сенин да, элмирден калган таберик, элиме баалуу кебиң да. Сууланса, досум, карегиң, сууй түшөт демим да. Жүзүңө не жашың куюлса, о досум, жүрөгүм ооруйт менин да. Ооматтуу досум Акматым, сен ордолуң элге жагасың, Оскардың алар баласың, кемеңгер элге жагасың, Гиннеске кирер баласың, каргылданып киргенде кайгыгаң элди саласың. Бишкектен алып илимди, бийикте өстү сабатың, академиядан окуйсуң, ар күнүң окуп жазасың. Эң академиктер көп өткөн, сен алардын ордун базасың. Элим деген акын бол, эч качан талбай канатын. Билимди болсоң, жан досум, бир далай жерге барасың, илимди болсоң, калайык, талай империяларды саласың. Эң окумуштуулар көп чыкса, ордолуу Кыргызстанып, ошондон өнүгө аласың. Эй. Азыркы кезде адамдар айтор акылын айтып чиренет. Могу тынчтык деген досумдун ар бир сөзүн карасаң, негизи тамашага тирелет. О бар болсун дейли башкысы, акынбы же акимби, ак калпак элге сүйөнөт. Миллиондон кем жебейт деп мага да тынчтык какшык сөздөрүн жиберет. О досум, аны мен утуп алганмын. Тынчтык деген балаңар буткан менен жегенден алидан айырмасын биле элек. Эй, Вали. О досум, дос дегенге кубанам, дос бололу башкысы, жакшынын жолун улаган. Ушул ойду арбак мен да жараткандан суранам, жакшылыктын ар дайым жакшылык агынаган, канаттарың керишип касиетке чыңаган, бүркүттөй болсун рухуң, асмандап турсун ар дайым, жакшылык болсун жашоодо ак эмгектен алганың. Мына бул эл журт карачы, алаканда таптаган, абалкын аркын сактаган, акындардын өзгөчө акимден артык барктаган. Элибиз бизге уютко, элибиз бизге уютко, эл сактайт экен улутту. Акындар даңктап отурса, акыйкатты туруктуу. Азыркы кезде карасак, тынчтыктын концерти, тынчтыкка болсун уютко, тынчтыктай жигиттер даңктай берсин улутту. Эгемен Кыргызстанда тынчтык болсун туруктуу, жакшылыктын баарысын жалпы кыргыз тапса экен. Эр Манастын урпагы, эр Манас отун жакса экен, кыйырлардан кыйырга кыргыздын көчү ашса экен, Кудай өзү берсе экен тынчтык болуп кыргызда, Ала Тоонун койнунда тек гана тынчтыктын таңың атса экен. Эй, баракелде. Жаша, досум. Бар болгула. Кубаттап коелу, кубаттап коелу. Акматбек Султан уулу, Тынчтык Эсенбай уулу.